Жупка деген бизде болгон да. Азыр шаурма ормол дей берет. Эми анальгин менен аспиринди которушун кереги жок да, туурабы? Кыргыздын музыкалары, күйлөрү угулуп турса дейбиз. Незнание и неразвитие кыргызского языка противопоставляют именно с русским языком. Менем, сенем, менен да алышыш керек. Биз азыр тили кечебиз. Азыр тили ошо материалды сиздер көрөсүздөр, сиздер Ошол 37 беренеге түшкөн сунуштардын баардыгын Венера Калыбековна өзүнүн бөлүмү менен карап, айрыкча комитеттин мүчөлөрү менен карап, анан кийин бизге берди. Биз ошол бир 2 жума болду го, 2 жумадан да ашык болду Жылдыз Калмашына, ошондойбу. Биз анын баарын карап, ошо мен айтып атпайм, бир 80% кабыл алдык. Чынында эле мыйзамды мындай жакшыртуу боюнча. Анан кээ бир Өтө эле чектен чыкканда сунуштар болду да. Болот там. Элде чыгып болот. Биз ошолордон баш тарттык. Мыйзамдын буквасын эмес, духун түшүнүш керек. Иш убактысында, мисалы үчүн, эрте менен 9:00 баштап, кечки саат 6:00 чейин ошол кайсыл чайканага кирсек дагы, кайсыл ишкана, кайсыл ресторанга кирсек дагы кыргыздын музыкалары, күйлөрү угулуп турса дейбиз. 6:00 кийин анан каалаган музыкасын уга берсин дегендей да. Бизде меню деген бар да. Кафелер, ресторандарга барсаңыз эле. Бүт бардыгы башка тилде жазылган боюнча. Мен мынау 90-чы жылдардан кийин бир топ Жалабат шаарында менюларды өзгөрттүк, Ошто такыр өзгөрттүрө албай койдук. Бишкекте келсеңиз дагы тамгалары да башка, аттары да башка. Мисалы жупка деген бизде болгон да, азыр шаурма ормол дей берет. Жупка ормол деп деле жазып койгонго бирөөнүн бир мааниси берген жери жок. Бирок которот десе эле баардыгын ушундай бир абсурдка чейин которгон учурлар да болуп атат. Эми анальгин менен аспиринди которушун кереги жок да, туурабы? Люди других национальностей, в том числе и русские, которые не знают государственного языка на должном уровне, они просто вытесняются из общественной жизни и из трудовой деятельности. Представляете, сколько у нас хороших врачей, да, и в других профессиях тоже, которые, судя по закону, который примут, да, останутся без работы. Эки филолог бар жерде 4-5 пикир болуп кетип атат. Ошон үчүн стандарттуу унификацияланган терминдер сөздүгү сөзсүз болуш керек бизде. Жеке эле түндүктөгү киргиздер менен алыша бербей, түштүктөгү менем сенем менен да алышыш керек. Мына ошентип тилди биз оңдошубуз керек. Себеп дегенде тил маселеси боюнча дагы 2010 жылы июнда Кадыржан Батыров көтөргөн. Кафе ресторандарга кирсең, же болбосо бир нерсе сатып алайын деп курулуш компаниясына кайрылсаң, же жарыяларды ачып карасаң, же компьютер оңдотоюн, же компьютер сатып алайын деп бир жерге барсаң, бүт орус тилинде тейлешет. Ал да кыргыз, сен да кыргызсың. Мунун өзү нонсенс да. Мисалы мен андай жерден кыргызча тейле деп эле талап кылам. Жанагы экономиканын тилинде суроо талап сунушту жаратат дейт. Эгерде биз ошентип талап койсо, кардар катары, акча берген тарап катары, анан акырындап ошолор кардардын ыңгайына карап өзгөрөт. Эмне үчүн биз ушуга барбайбыз? Келгиле, бул ар бирибиздин колубузда саат санап, күн санап кыла турган нерсе. Келгиле, ушинтип биринчи өзүбүз талап кылалы. Мен жанагы мисал айтайын, официанттарга дайым айтам. Сиз да кыргыз, мен кыргыз, келиңиз кыргызча сүйлөшөлү, андан бир жерибиз кемип кетпейт депчи.